Россиялык туристтердин Кыргызстанга болгон кызыгуусу барган сайын артууда. Бул тууралуу туризм департаментинин директору Кыял Кенжематова билдирди. Кыргызстан россиялык туристтер үчүн жыл мезгилине карабай кызыгуу жаратат. Көпчүлүк ысык көл үчүн эле эмес, тоо туризми ден соолукту чыңдоо үчүн да келет. Тоо туризми негизинен трекинг жана альпинизм менен байланыштуу. Спорттун бул түрлөрү айлана чөйрөгө көнүшүүнү талап кылгандыктан туристтер бир нече айлап калышууда, деди Кенжематова. Анын айтымында ысык көлгө башка жактардан, мисалы Батыш Европада жашаган россиялыктар да келип жатат, жыл сайын эс алып кеткендер да бар. Россиялык туристтердин агымы тамчыга каттам ачылгандан бери көбөйгөнү белгиленди. Буга айрым мамлекеттердеги карантиндик чаралар да таасир тийгизген. Дүйнөлүк туристтик уюмдун маалыматы боюнча 2018-жылы Кыргызстанга Россиядан 502 миң турист келген, 2019-жылы 540 миң, 2020-жылы пандемиядан улам болгону 143 миң киши эс алып кеткен. 2021-жылдын биринчи кварталында республикага 49 миң россиялык келгени айтылды.